садыр нуркожоевич социалдык тармақта мекенчилдердин өкүлдөрү қармалып қамаққа алынғаны талкууланууда алардын минтип қамаққа алынышы бийликке көлік түшүрбөйбү анткени мекенчилдер сіз бийликке келгіше қату қолдап, келген деген түшүнүк қоғамшылықта калыптанып қалған десек болады кийинки уақта мен мекенчилмин деген аферист шантажчылар пайда болду камалгандардын арасында экөөсү шантажчы бирөөлөрдү шантаж кылып жеңил акча таап жан бакканга өтүп алышыптыр берки үчөөнү кайсы кара теке сүзді билбейм мен қамалғандардың бирөөсүнүн шантаж кылып жүргөн смс билдирүүлөрүн телефон чалууларын үн жазууларын угуп бир ай мурда чакырып эскерткем эй жигиттер минтип арам акча менен жан бакпай бизнес кылгыла таза жашоғы өткүлө деп эми анын баарын айтып майдаланбай эле алардын бир туугандары жакшы билишет бир туугандарынын катышуусунда эскерткенмин эй жигит жапжаш эле бала экенсиң иште адал эмгек менен акча тап деп эгер кимде мыйзамсыз иштерге барса бирөөдөн шантаж кылып акча дооласа коррупцияга аралашса мекенчил эмес ким болсо да жоопко тартылат мекенчил болсоң чын жүрөктөн мекенчил бол мамлекет үчүн мекенчил бол мен мекенчилмин деп бирөөгө милдет кылба чыныгы мекенчилдер кыйкырбай эле милдет кылбай эле мекенчил болуп жүрүшөт алардын баарын билем тааныйм бийик баалайм Шантажшылар мұрдатан эле президентке жамандап қызматтан алдыртабыз деп шантаж кылып ақча алып жүрүшкөнүн біліп, екі тарапты тең чакырып эскерткенмин мамлекеттик кызматкерлердин қандай кандай иштеп жатканы мага даана көрініп тұрады. мурдакы заман жоқ бирөө мамлекеттин акчасынан бир тыйын уурдай албайт мейли мурда ким болбосун қайсы партия менен шайлоого барбасын бөлбөймүн азыр күшті кадрлар жетишпей жатат сынчылдар көп колдорунан иш алардың барын баарын көрдүм башқару башкаруу мөөнөтүмдө эл үчүн мамлекет үчүн күнү түнү дебей кара жанын карч уруп иштеп берген кызматкерлерди колдойм тигини кызматтан ал муну кызматтан ал деген сөздөрүңөрдү токтоткула ким иштей албай жатса уурдаса силерсиз эле кызматтан алам деп узаткам жеңил жашоого көнүп алган адам оңолбойт экен да мен кандай болбосун бир жактуу эле карап жыйынтык чыгара бербейм сөзсүз эки жакты тең угуп кайсы тарабында чындык бар экенин тактап туруп анан жыйынтык чыгарам ошондуктан мекенчилдер камалды деп ызы чуу түшө бериштин кереги жок медальдын эки бети бар экенин эстен чыгарбагыла бул кармоо менен жакында эле алар ооз ачарга барып анан жашыруун камера тыңшоочу аппаратура таап алышы менен байланышы барбы ал жерге камера орнотуп жаткандардын беттери көрүнүп калган тасма тарап бийлик атайы камера коюп мекенчилерге каршы иштеп атат деп чыгышты андагылардын бири каныбек туманбаевди коштоп жүргөндөрдүн бирине окшош экени айтылууда ал камераға бейліктен жана күч органдарынан тап тақыр тиешесі жоқ. күч органдары койсо антип колхозчо қоймығы емес. күч органдары қойғын камераны таап алыш мүмкүн емес. Бұл